Кичи мекенде чогултулган эски буюмдардан үй музейин уюштурган Кайрыбек Коңурбаевдин таасиринен бе Кубанычбек Турдубаев да элет тарыхына кайдыгер эмес. Андан калса азыр Кумдөбө айыл аймагына таандык жерлер алдында кезегинде байыркы шаар орун алгандыгы туурасында божомолдор бар. Ал эми жакында эле калктуу пункттун чогортосунан кокусунан эски мончонун табылгандыгы азырынча ар кандай талаш тартыштарды жараткан калаанын чынында эле болгондугун тастыктагансыды. Бул жерде бир суу каптап, бияктан бак сугарып, анан ошондон ушул жака суу кирип атып, ушул жерден байкалып калган да. Ошондон баштап эле ачыш казып ачуу иштери башталды. Кирпичтер чыга баштаган. Ошо кирпичтер чыгып кызыгуу башталып, ошондон ылдый казып баштадык. Учурда Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз Улуттук университетинин студенттери казуу жана изилдөө жумуштары менен алектенген бул объект коомдук мончо катары кызмат кылгандыгы аныкталып отурат. Баш аягы 250 тонна топурагы чыгарылган анда бардыгы эске алынып, ысыкка да, муздакка да чыдамдуу сапаттуу материалдар колдонулган. Ал эми жылытуу системасынын мыкты сапаты жалпысын таңдандырууда. Мен өзүм да күткөн эмесмин. Теңир тоодо ушул таманын, башкача айтканда, жылытуу системасында атайын очоктор, атайын мештер, турбалар жана коюлуп, бүт жылытуу системасы ошол мезгилдин талабындагы алдыңкы бир кандай десем, алдыңкы бир курулуш объектисинин катарына киргендигин белгилеп атабыз. Ошол кылымда технология өнүккөн болгон экен, ошо архитектуралык салынган кирпичтерин караганда кирпичтер канча кылым жатса да ошо эзилбей технологиясы аябай өнүккөн болгон экен. Ошентип археологдор менен тарыхчылардын алгачкы тыянактарына ылайык 10-11, 12 кылымдарга таандык Кочкор башы шаары бир чоң өрөөндүн административдик борборунан болгон өңдүү. Жада калса аны даңазалуу Махмуд Кашкари да өзүнүн аалам картасына киргизгендиги туурасында так маалыматтар сакталуу. Махмуд Кашгаринин ааламдын картасы жана өзүнүн диван лугат ат түрк элдеринин сөздүгүнүн жыйнагы деген эмгегинде ошол Кочкор башы шаары Заңгарт тоосунун түштүк тарабында, Сизин көлдүн, багыраак айтканда Соң көлдүн түндүк чыгыш тарабында Кочкор башы шаар турат деп өзүнүн картасында кыскача белгилейт. Анткени окумуштуулар арасында жогорудагы жагдайлар боюнча бирдей пикирлер жарала элек. Айрымдары Кумдөбө айыл аймагындагы табылганы Суяп шаары дешсе, дагы бирлери аны Баласагын деген көз карашта. Бирок кайрадан эле Махмуд Кашкардын аалам картасы жана табылган буюмдар бул жер 11-12 кылымдардагы ири илимий административдик Кочкор башы шаары экендигин растагансыйт. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Кочкор району.